Урматтуу кесиптештер, ушул бир жылдын аралыгында экинчи жолу ушул 10 мүнөттүк убактыбызды колдонутабыз. Бүгүнкү чыгып сүйлөгөн кайрылуунун кажети барбы, мындан пайда чыгабы жокпу деген маселе бир топко чейин чыгып сүйлөөгө мындай бир тоскоолдук болуп атты жеке сезимдерде. Бүгүн айтууга туура келет. Себеби ар кандай маселе болуп атат, күнүнө мыйзамдын долбоорлору аябай чукулдап кирип атат. Кече сыясы кургай элек регламентибизге дагы кошумча киргизели, өзгөртүү киргизели деген аракеттер болуп атат. Депутаттардын статусу жөнүндөгү мыйзамга тийиштүү өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө сунуштар болуп атат. Мына ушулардан улам бир суроо пайда болот. Эмне үчүн ушул мыйзамдардын тегерегинде ушунчалык чакчелекке түшүп атабыз? Мунун максаты бирөө гана. Жогорку кеңештин мамлекеттик башкаруудагы ордун төмөндөтүү, депутаттардын макамына шек келтирүү жана жогорку кеңештин мамлекеттеги болуп аткан окуяларга аракетин азайтууга. Биз өз колубуз менен, өз каалообуз менен, өз эркибиз менен ушул иштерди тездетип жасап бергенге аракеттенип атканыбыз аябай катуу бир суроо туудурат. Урматтуу кесиптештер, жогорку кеңеш эл өкүлдөрүбүз. Элмир Аракеевич, биз эл өкүлдөрүбүз. Биз элдин айтканынан чыкпашыбыз керек, элдин кызыкчылыгын коргошубуз керек. Ошондо көкүрөгүбүздө тагып отурган биздин значогубуз эл өкүлү деген макамга ээ болобуз. Бирок чындыгына келгенде жогорку кеңеш мыйзам кабыл алуу пунктуна айландык же нотариалдык контораго айландык. Бул мыйзам кабыл алынды, ушунча күнү ушул саатта бүттү, ошол жерге мөөр басылды, ишке кирсин. Коомдо болуп аткан окуяларга биздин таасирибиз жок эсе. Урматтуу депутаттар, Бакыт Сүйөнбекович, Кыргыз Республикасынын конституциясы ар бир жаранга жашоону кепилдикке берет дейт. Ошол эле конституцияда жазылып турат, ар бир адамдын ден соолугу мамлекеттин байлыгы деп турат. Бүгүн биз мыйзамдуулукту тебелеп тепсеп, конституциялыкты тебелеп тепсеп, өз билгенибизде жашап аткан бейбаш үй бүлөгө айландык. Ата энеси таштап кетип бир жумушка кеткен үй бүлөбүз. Мыйзамыбыз да иштебейт, конституциябыз да иштебейт. Ага бир мисал. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 22-21 жылга иш чарасын ушул жерде дуулдап бекитип бердик. А конституциянын 44-чү беренесинде жазылып турат. Кыргыз Республикасында жөлөк пулдар социалдык колдоолор эң төмөнкү керектелүүчү корзинадан төмөн болбойт деп турат. Бул конституциянын катуу талабы. Аткарылдыбы? Жок. Аткарылган жокпу? Аны Акылбек Жапаров мойнуна алды, биз аткара албайбыз деди. Аткара албасаң дагы сен жакшы иштедиң деп добушту берген ким? Биз депутаттар. Конституцияны тебеледик, конституцияны ыргытып бирдик. Эмне менен жашайбыз анан кийин? Бизде 28 жаран мыйзамсыз кармалып отурат түрмөдө. Кечээ дарыгерлер барып, эки кызыбыздын ден соолугун карады, ден соолугуна аябай катуу коркунуч келип турат деп коңгуроо кагып атат. Кайгылуу окуяга алып келиши мүмкүн деген коңгуроо кагып атат. Мына жерде эч нерсе болбогондой жогорку кеңеш бюджетти карайлы, мыйзамды карайлы, регламентти карайлы, давай статусту карайлы. Балекетти алып келбейт биз кабыл алып аткан мыйзамдар. Эч нерсеге жарабайт. Баарын өзүн билемдик менен кетип барчусун акыры, акыры алып барып бир жакшылык алып барбайт туугандар. Мына Сажы Умалатованын сүйлөгөн сөзү 2000-чи жылы. Эгерде бүгүн Горбачевка ишеним көрсөтпөсөк союзду сактап калабыз деп кыйкырды, бүтүн ушул залда отургандардын баары каткырып күлдү, трибунадан кууп түштү. Бир жылдан кийин союз жок болду. Миллиондогон жарандар кайгынын чеңгелинде калды. Мен дагы ошентип эскертем азыр. Эгерде ушул коңгуроо кагып аткан коңгуроого эгерде же президенттин же жогорку кеңештин кулак какпаса, эртең азаптын чеңгелине кагылабыз. Же сөзсүз Марат Казакбаевге окшоп, же башкаларга окшоп сөөгү чыгыш керек барган жерден.
Мына ол жерде эч нерсе болбогондой болуп, тим кыйып, мыйзам бузулбагандай, конституция бузулбагандай болуп, мыйзамдарды талкуулап, кабыл алып отуруштун өзү кайдыгерлик деп отурат. А кайдыгерлик мыйзам боюнча дагы, мыйзам боюнча дагы, ыйман боюнча дагы эң чоң күнөөгө батат туугандар. Бир үй бүлө сызда отурат, 28 үй бүлө сызда отурат. Энесин көрө албай, баласыз да отурат, кызын көрө албай, атасыз да отурат, аялын көрө албай, күйөөсүз да отурат. Мына жерде жылуу жумшак отуруп биз мыйзамдарды кабыл алып атабыз. Бирдеме өзгөрүп кетеби ал мыйзамдарды? Соңку кезде сүйлөгүң да келбейт, ушул жерге киргиң да келбейт, мен ачык айтайын. Кайран жогорку кеңеш, кайран эгин өкүлдөрү, кайран алып аткан айлык, кайран көкүрөккө таккан монол, туу, кайран адамбыз деп басып жүргөн биз. Эмнен өзгөртө алабыз? Эмнеге таасир келтире алабыз? Ушул жерде шушуңдашып, 5-6дан 5-6дан сүйлөшүп, сүйлөшүп, кудуңдашып, сүйүшүп, кучакташып, өз маселебизди чечкенден башка эмне кылып атабыз туугандар? Биз кабыл алган мыйзамдардан эмне өзгөрүп атат? Кайсы жакшылыкка баратабыз? Же конституцияны корго деп, конституцияны коргой албасак, адамдын укугун сактап бер деп, аны сактай албасак, муну жерде ант ичпедик беле? Мен кыйшаюусуз аткарам, эгерде аткара албай калсам, мыйзамдарга ылайык жооп берүүгө даярмын деп. Кана жөрөк пулдардын эң керектөлүүчү корзинадан аз болгону, көп болгону, кана? Акылбек Жапаров жарыялады, аны аткарбайбыз деди, аткара да албайбыз деди. Эмнеге добуш бердик биз? Иштей бер айланайын дедик. Аткарылбаса койсун конституция өзү менен өзү болсун. Урматтуу кесиптештер, мен сиздерден суранам. Айтып атпаймынбы, сурангым да келбейт, сүйлөгүм да келбейт. Бирок суранам. Биз соңку кездеги Кыргыз Республикасында конституциянын, конституциялык мыйзамдардын одоно түрдө бузулгандыгы жөнүндө комиссия түзүп, иликтемейинче жогорку кеңеш өзүнүн ишин актабайт, жеп аткан наныбыз адал болбойт. Биз эле күлөбүз. Эгер конституциянын кепили болгон инсан конституция менен эсептешпесе, анда эл өкүлү катарында биз эсептешишибиз керек конституция менен. Медер Алиев жаш жигит. Мына ошол эң негизги парламенттин омурткасы болгон комитеттен бекер кеткен жок. Мындан ары карай менин абийирим чыдабайт дегендей кылып кетти. Дагы канчасын күтүшүбүз керекпиз? Биздин кайсы кесиптештерибиз каякта жүрөт, жумушка келе албай, титиреп? Бул эмне болгон өлкө болдук биз? Биз түшүнүк менен жашап калдык го. Биз коркунуч менен жашап калдык го ошол жерде. Ар бир добуш берип атканда жүрөгүбүз титиреп калдык ошол жерде. Мына ошол жашообу, ошол өмүрбү? Жигит киши бир гана жолу өлүш керек. Ар бир коркунуч жаралганда өлүп, миң жолу өлбөстөн бир эле жолу өлүш керек. Мен сунуш киргизем. Тез арада комиссия түзүлүш керек. Мына ошол комиссия бир айлык мөөнөттө Кыргызстандагы соңку мезгилдерде адам укугун, Кыргызстандагы мыйзамдардын бузулуп аткандыгын, конституция бузулуп аткандыгын мен бүгүн жарыя кылайын. Мына ал мыйзамсыз указ, курултай өткөрүүдөгү мыйзамсыз указ жөнүндө конституциялык сотко бүгүн мен азыр саат 12:00 барып тапшырам. Мен далилдеп берем, эгерде ушул мамлекетте адилеттүүлүк болсо, курултай адилетсиз өттү, мыйзамсыз өттү, курултай өткөрүүгө, указ кабыл алууга эч кимдин укугу жок. Бул менин каалоом эмес, конституциянын каалоосу деп мен ошол ходатайство жаздым, бүгүн тапшырам конституциялык сотко. Андан башка мыйзамсыздыктар толгон токой. Чек араны аныктоодогу мыйзамсыздык, коркутуу үркүтүүлөр ушул кезге чейин уланып атат. Сен чек арага каршы берип койдуң деп кабинеттен кийин мандатка чейин асылып атат. Уун чыкпай отура берген болсо кайсы лавирибиз менен уктап атабыз? Айлыкты кантип алып атабыз биз? Эмне үчүн алып атабыз айлыкты? Биз ант ичтик го конституцияга, ант ичтик колду коюп. Ошол конституция аткарылбай атат го, сакталбай атат го туугандар. Анол кармалып аткандардын арасында кант диабети менен ооруп аткандар бар, жүрөк оорусу менен ооруп аткандар бар, башка оорукчандар бар. Айланайын, бир террористти кармагандай болуп, эгерде ушул кыргыз бийлиги ошол жерде жаткан беш аялдан ушунчалык калтырап титирип аткан болсо, бул бийлигиңе түкүрдүм мен. Сырттагы душмандан эмес, биздин ичибиздеги беш аялдан коркуп титиреп тордун аркасына кармап отурган болсо, бул бийлик жакшылыкка алып барбайт бизди, биздин укугубузду коргой албайт. Урматтуу кесиптештер, комиссия түзүшүбүз керек, тездетип түзүшүбүз керек, сөзсүз түрдө аркасынан ыйлап калганды токтотушубуз керек.
Aldın ala çara görüşümüz gerek. Uşul komisyaga her bir fraksiyadan men degen azamattar giriş gerek. Korkpay turu özünün pikirini ayta turgan. Men azamat mın dep jürgen azamattar komisyaga mişu. Bir minut koş beriñizler. Başka yaş nersenin kaalabastan bul jerde sayasatı jok. Suranam men sizlerden. Sayasat karalaştırbay turup kırgız konstitusiyası, kırgız mıyzamdarı, kırgız adam hukuktarı kançalık dengelde korgolup atat. Uşuga gana tıyanak çıkarıp berüü üçün şunday komisya tüzüştü. Talap kılam tuugandar. Oldu periñizler. Çoğun rahmat, barıñızdarga iyilik kaalayım. Rahmat çoğun, Alıkhan Kisenbayıç.